Достор, жаңы хайп проектке кирип жатам. Биз азыр VIP 0до турабыз. Мынакей, бул жерден «Детали» деген жерден көрсөк болот. 90 доллар бонус алып, үстүнө 11 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрести алдым. Ушул адреске акча которгондо 3 мүнөттүн ичинде келип түштү акча. Эми VIP алышыбыз керек. Азыр бул жерге киребиз, VIP 0до турабыз. Биз могу жерди жылдырып, VIP 1ге өтүшүбүз керек. Анан бул жерди басышыбыз керек, анан «Confirm» ду басабыз. Мынакей, VIP 1 биз үчүн алынды. Күнүнө эки задание аткарат экенбиз. Анын 1,5-2 проценти түшүп турат экен. VIP 1 101 доллар экен. Азыр могу жерди басып, задание аткарабыз. Айланат дагы, азыр түшөт. Эки задание аткарабыз. Мынакей, түштү, 0,93 түштү. Азыр экинчисин дагы аткарабыз. 88 түштү. Ошондо 1,5-2 проценти түшүп турат экен. Азыр чыгарып туруп, анан түшүндүрүп берем. Ошондо 1 доллар 82 цент түшүптүр. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Минимальный акча чыгаруу 1 доллардан өйдө экен. Мына, достор, бул жерге TRC 20нын адресин Trust Wallet тен алып келип койдук. Бул жерге, бул жерде турган балансты жаздым, бул жерге пароль жаздым. Эми «Confirm» ду басам. Успешно кетти. Бул жерден көрсөк болот. Мынакей, 13төн 59 мүнөт өткөндө 1 доллар 82 цент чыгардык. 13төн 59 мүнөт өткөндө чыгардык. Азыр Trust Wallet ке келип түштү. Мына, көрсөк болот, 1 доллар 82 цент, 162 сом болот экен. 13төн 59 мүнөт өткөндө келип түштү. Мынакей, 1 доллар 82 28. Бул жактан дагы 1 доллар 82 28 чыгарганбыз. Акчабыз келип түштү. Достор, биз бул сайтка 11 доллар салып алдык, 90 доллар өзү бонус берди. Эми VIP 1 тарифинде 11 доллар салып, күнүнө ошонун 1,5-2 процентин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифи 156 экен. Ошондо 90 долларды кемитип алып салабыз, калганын салып, күнүнө 5,80, 7,70 процентин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3тө 312 экен. Мындан дагы 90 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 9,62, 13,14, 13,14 процентин алып турат экенбиз. Ал эми VIP 4 тарифинде 756 экен. Мындан дагы 90 долларды алып салабыз, өзүнүн бонусун, калганын салып, күнүнө 12, 12ден почти 17 процентке чейин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 5 тарифинде 1645 экен. Мындан дагы 90 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 14,96, 22, почти 23 процент иштеп турат экенбиз. Бул негизи баардыгын ушундай карап чыксаңыздар болот. VIP 10 тарифине чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. Ушуларды карап таанышып чыксаңыздар болот. Эки задание аткардык, 11 доллар салдык, 90 доллар бонус алып, күнүнө 1,5-2 проценттен түшүп турат экен. Ошондо бүгүн бизге 1 доллар 82 цент түштү. Чыгарып алдык, акчасы 1 мүнөттүн ичинде келип түштү. Анан бул жерге «Инвест» деген жерге кирип, инвестиция да кылсаңыздар болот экен. 5000 доллар салсаңыздар, күнүнө 30 проценти, 5000 доллар салсаңыздар, 25 күн иштейт экен, 25 проценти түшөт экен. Ушуларды дагы кирип таанышып чыксаңыздар болот. Ошол жерди карап, канча күн иштерин, канча процент түшөрүн карап чыксаңыздар болот. Бирок риск бар, достор. Анан бул жерде «Сервис» деген жеринде админ менен байланышсаңыздар болот. Жалпысынан сайттын дизайны жакшы, бирок өзүңүздөр көргөндөй, чоң процент менен төлөйт. Албетте, риск бар, риск чоң. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Анан могу жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот экен. Рефералдан үч уровень менен түшөт экен. Биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1 процент түшүп турат. Реферальный ссылкаңыздарды ушул жерден аласыздар. Ушундай, достор. Биз бул сайттан 90 доллар бонус алдык, үстүнө 11 доллар салып, VIP 1 тарифин сатып алып, 1 доллар 82 цент чыгарып алдык. Акчасы бат эле келип түштү. Ошондой, достор. Риск кылам дегендер иштеңиздер, риск бар. Ошол, достор, тынч болуңуздар.